Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда бүгүн ушул тору өспүрүм бар. Азыр өспүрүмдүн маалыматын алабыз, андан кийин көрсөтүп беребиз, туугандар. Байжигит, ушу өспүрүм боюнча маалыматты айтчы өзүң. Ассалому алейкум, аке. Тай Польшадан келген, энесинин курсагында, аке. Февралда, кудай кааласа, 2 жаш болот бул. Азыр полторашка. Февралдын 15 же 20ларында 2 жаш болот. Бул Түшүнүктүү. Бишкекте өзүмө караштуу жакын акелерим алышкан. Азыр аларга срочно акча керек болуп, мен алдым буну. Түшүнүктүү. Ошондо февралдын орто ченинде 2ге толот бул. 2ге толот. Азыр полторашка, э? Полторашка. Бастырчы, бир көрөйлү. Арка жактары дагы жакшы экен, туугандар. Бияка бастырчы. Көчө дагы тар экен. Ошондойраак чыга бер, нарыраак бастырып. Чаткаяктарын көргүлө, туугандар, сооруларын. Бою да бийик экен, азыр бойлорун да сурап беребиз баардык. Ачыгыраак мындай бир чыгып алайлы бияка. Жаныбар. Бажы, ден соолуктары кандай, ичип жеиштери тайдын? Ден соолук, ичип жешине баардыгына кепилдик бар, аке. Буттары тазабы? Кудай кааласа. Токточу, буттарын көрсөтүп коеюн. Токто. Баардык жагы. Эч кандай шишик бубалары жок, аке. Төрт буту таза, э? Туяктары өсүп калыптыр, э? Туяктары өсүп калган, туруп калган нерсе экен, аке. Түшүнүктүү. Жана бою канча бар, байжигит? Бою 1,60. 1,60? 1,60 уровень. 1,60 уровень экен, туугандар. Көкүрөктөрү, кыскасы, туугандар, ден соолук, ичип жеши баардыгы жакшы экен, ал жактарына жооп дейт. Байжигит, бул торунун баасы кандай эми? Польша Баазы, жылкынын. аке, келишим баада. Баасын келишесиңерби? Келишебиз. Өтө Көкүрөктөрү оор да. болбойм, аке. Аягы деле жеңил. Кудай кааласа. Жеңил бакыры. Жеңил. Чалыша берсин. Болду, туугандар. Туугандар, мына маалыматын уктуңар. Көкүрөк башын мына бир сыйра дагы көрсөттүк. Буту, колу, ден соолугу жакшы экен. Бул үйрөтүлбөдүбү? Үйрөтүлгөн жок. Үйрөтүлө элек эле, э? Үйрөтүлө элек. Түшүнүктүү. Ай, жаныбар. Туугандар, анда эмесе биз номерлерди жазып калтырабыз. Өспүрүм кимге жаккан болсо, туугандар, байланыш номерлерге чала бересиңер. Кыргызстандын ичи жеткирүү жолдору бар. Дареги, Аксы району. Күнгө чыгарып алчы, что-то жакшы көрүнбөй атат көлөңкөдөн. Мына, тууган, тайдын болушу ушу экен өспүрүмдүн. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар.